Саламатсыздарбы, менин катталуучуларым! Бүгүн мен сиздерге алтын тамыр жөнүндө маалымат айтууну чечтим. Алтын тамырды илгертен эле ата бабаларыбыз күч кубат, ден соолук, байлык, узак жашоонун символу деп айтып келишкен. Мисалы үчүн, курамында микроэлементтерден эле алсак, марганец бар. Марганец сөөктү бекемдейт, зат алмашууну жакшыртат, кан түзүлүшүнө жардам берет. Цинк иммунитетти көтөрөт, жараны бат айыктырып, тери, чач, тырмакты бекемдейт, нерв системасын колдоп, темирдин сиңишине жардам берет. Кобальт бул витамин 12, бул кан түйүлүшүнө жардам берип, кан клеткаларын көбөйтүп, кан азуулуктун алдын алат. Андан сырткары жүрөк кан тамыр оорусуна аябай пайдалуу, кан тамырларды чыңап, кан басымын турукташтырат, жүрөктү тынчтантат. Ичеги карын ооруларына дагы пайдасы чоң. Өзгөчө боор, өт, ашказан, панкреатит, анан сахарга, сахарный диабет менен ооруган адамдарга сахарды нормалдаштырат. Кимге ушул алтын тамырды керек болгон болсо, менин номериме чыгып алсаңыздар болот. Менин акыркы айта турган сөзүм: бул дары чөптөрдү, мумиё тамырларды ооруганда эмес, оорубаш үчүн ичиш керек.